Жеке өзүм Чалдыбар мектеп интернатынын бүтүрүүчүсүмүн, тоголок жетим мен. Мына азыр бала айтсачы мен ыйладым, анткени менде ыйнатам өтүп кетти. Бизге интернатка жан тарттыңызчы. Сиз да энесиз. Анда жетим балдарды анда көчөдө эле карабайсыңдар. Кабыл албагыла деп интернатты запрет кылып атпайсыңар. Албетте сиз рүсүмлөтөт. Кичинекей, кичинекей деп. Бөлөсү. Чындыгын деле азыр бизден албайса ушул мектеп керек. Belki iki mektepte biriktirir bu oyuncu meselesini karayız. Bitseydin baldarın canında bizim baldar böksür atar. Келгенден башта беле аба ырайы бир аз жакшы болгон жок. Ой, пикирлердин бардыгы буга каршы. Талас облусунда жайгашкан Чалдыбар мектеп-интернатынын абалын буга чейинки берүүбүздөгү териңди сыйырган теңсиздик аталышында чалдырып бергенбиз. Учурда бул маселе жогорку кеңеште дагы көтөрүлүп, азыркы бүгүнкү күндө Билим берүү министрлиги жеринен келип бул маселе менен таанышууда. Эми окуя мындан ары дагы кандай болот? Сиздер менен чогуу чагылдырып беребиз азыр. Эске сала кетсек, урматтуу көрүүчүлөр, буга чейин бул материал бизден чыккан. Бул мектеп интернат илгертен иштеп келген. Бирок 2023 жылдын январь айларында бул жака Манас жатак лицейин дагы жайгаштырып коюшкан. Бул сиздер көрүп аткан мектептин биринчи этажы интернаттын окуучулары окуса, экинчи этажында жатак лицей. Интернатта өзүңүздөр билгендей жетим балдар, томоло жетим жана жарты жетим балдар билим алат. Бирок экинчи этажында лицейде толук кандуу үй бүлөдө окуучулар окуйт. Саламатсыздарбы, урматтуу коллектив. Эки мектептин коллективи аралашып атасыздар. Ата энелер да барбы? Ата энелер. Мен атайын Талас шаарына атайын иш сапар менен келип, анан бир топ объектилерди көрүп келип атам. Азырда көрөм. Анан сиздер менен ушул маселе боюнча дагы сүйлөшкөнө келдим. Мурун 2013 жылы Конган Тиев жетекчи болуп турганда бир нече жолу келип кеткем. Бул жердеги абалыңарды абдан жакшы билем. Абдан жакшы материалдык техникалык базасы сакталып калган. Ал учурдагы жетекчи дагы кыйын болчу. Министрлик тарабынан да колдоо жакшы болгон. Бүгүнкү күндө мен билем ушунчалык көп төбүрчакты өстүрүп мектептин кирешесин жогорулатууга жасалып жаткан иштери боюнча. Анан азыр мектептерде билим берүү системасында оптимизациялоо процесстери жүрүп жатат. Же болбосо ар бир балага, ар бир тыйын, ар бир ишмердүүлүк балага багытталган саясат жүрүп атат. Анан ушул жерде негизинен 350-340 жакын балдарга ылайыкталган комплекс деп коет, окуу жатакана комплекси болгон. Бүгүнкү учурда мен азыр эки директор менен сүйлөшүп маалымат алдым. Урматтуу коллектив, эки коллективде эмне дооматыңар бар? Бизге айтып атат, экөөнүн бирөөнү калтыргыла деп, же толук интернатты калтыргыла деген сөздөр бар. Туурабы? Сизде, биринчи сизден баштайлы. Толук маалымат бериңиз. Бизде проблемаңызды айтыңыз. Биринчи эркин жыйынтыгы боюнча жалпы 61 бала деп отчет бергенбиз, бирок эки балабыз азыр данный время башка мектепке окуп кеткенине байланыштуу 58 бала калды. 58 баланы 23 жогорку билимдүү мугалимдер окутат. Жок, андан тышкары топ мопту айтыңыз да, канча повар иштейт, канча полду жууган, канча техничка, ошолордун баары менен жалпы штатты да айтыңыз да. Штат ошол 58 баланы 2 биз ашканабызда 2 повар иштейт. Смена, 2 смена менен ошол эки жекебиз тамактандырат. Андан сырткары жалпы эки бизге бул имараттын биринчи этажы бөлүнүп берилген. Жатакананын оң крылосу биздики, сол крылосу лицейдик болгондуктан биз ар бир эмеге экиден персонал кармайбыз. Биринчи этаж это учебный корпуста экөө, жатаканада эки техперсонал иштейт. Андан сырткары бир охранникибиз, бир дворникибиз бар.
балдардын ден соолугуна көзөмөл кылуучу бир медсестрабыз бар. Бир жарым ставка менен иштейт ал. Андан сырткары жылуулукту обеспечение кылганга эки операторубуз бар. Электрооператорлор. Болду бизде болгон кызматкерлер саны ошол, анан канчасы соттун чечими менен келген? Балдардын 15 тоголок жетим балдар. Калгандары ошо жарым жетим, анан жанында социалдык соц жетимдер. Буларга атайын. Сиз айтыңыз, соц жетим деген кимдер деген категорияны да айтып коюңуз. Категорияда оор кырдаалдагы үйлөрдүн балдары. Ата-энеси карабай койгон балдар. Ооба. Ата-энесин көзөмөлчүлүгү. Бирок алар ата-энеликтен отказ берди беле? Жок. Булар 2017 жылга чейин баягы мыйзам күчүнө киргенче соттун решениясын алып, ошол соттун решениясы менен келген балдар. Бизде бир да баланын эмеси баягы документтердин бардыгы ошо биздин требованияга дал келет. Мыйзам бузуу болгон жок кабыл алууда. Социалдык жетимдердин ичинде ошол жана оор кырдаалдагы үй бүлөлөр, көп балалуу үй бүлөлөрдөн бар, аз камсыз үй бүлөлөрдөн бар балдар. Андан сырткары ушу биздин атайын интернатка бөлүнгөн көмөкчү чарбабыз бар. Көмөкчү чарбада 4 гектар жерге биз фасоль эккенбиз, быйыл ошо балдардын тамак ашына, кийим кечесине кичине эме болсун деп жардам болсун. Андан сырткары 7 гектар жерде чөп бар. Чөптү да быйыл кудай буюрса сеп оборот кылып мурун фасоль берген жер экен, азыр чөп менен түшүм алдык. Андан сырткары бир 15 чоң уй, анан калгандары мындай чакан малыбыз бар. Аны обеспечение кылганга өзүбүздүн мүмкүнчүлүгүбүз бар. Чөптөрүн баарын жыйып сарайларга кышка даярдап койгонбуз. Балдар ошол уйлардын абдан жакшы тамактанышып атат. Чоң рахмат. Эмне проблемаңыз бар? Эмне мындай тирешүү берки мындай чечилген проблема бар? Мамлекет тарабынан каржылоо жүрбөй жатабы? Мамлекет тарабынан каржылоо толугу менен жүргүзүлөт. Балдардын питаниясына бөлүнгөн 200 сом ар бир эмеде квартал сайын берилип, через квартал бизге продуктары өз убагына келип берилет. Бизде единственный проблема эле ошол, бул мектепте мен жана айтып өтпөдүмбү, мындай аярлуу катмардын балдары окшоп, ошо 58 баланын ичинен ошол жанагы тоголок жетим балдар, жарым жетим балдар, жанагындай соц жетимдер, ошол себептен бул жерге биздин мамлекетибизде жашоо турмушунун баардыгы баягы мындай идеальный болуп кетти дегенден алыспыз. Дагы деле баягы биздин коомдо ушундай жатак мектептерге муктаж элдер бар экен, жарандар бар экен, ошого келишип. Сиз анда мамлекеттик жүргүзүп жаткан саясатты толугу менен мыйзам чегинде жетекчи катары түшүндүрүп бере аласызбы? Ооба, мен келген жарандарга ошондой кылып түшүндүрүп атам. Мынакей бизде ошо сиз айтып берген жана хосторун үй бүлөлөргө чейин, бүт мыйзамдарга чейин баардыгын түшүндүрүп айтып берип атам. Ушундай саясат бизде, ушундай саясат жүрүп атат деп. Бирок ата энелер келип ошол мектепке муктаждыгын айтып, ошол мектепке балдарын бере тургандыгын айтып келип, мен директор болуп дайындалган күндөн баштап келишип атат да. Мен баягы директор дайындалгандан кийин мектеп ачылды деп ойлошуп атса керек, эме интернат ачылды, с первого класса кабыл алып баштайт деп. Анан түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп атат, но тем не менее элдин агымы токтобойт да. Анан ошо сиздерге болуп аткан жана азыркы мына ушул ситуацияга ушул именно ата энелердин суроо талаптары, ошолордун муктаждыктары эме болуп атат да, түрткү болуп атат. Биз болсо дагы деле ошол саясатты колдоп, балдарды жанагындай эле тартипте кабыл алып атабыз. Лицей менен эч кандай тирешүү жок пока. Единственный баягы балдардын бир неме имараттын ичинде жашап аткан балдардын айырмачылыктары болуп калат экен баары бир. Ошол эле жагынан баягы эме болбосо, минусубуз болбосо, а так талап бирдей баарыбызга: окууга, жатаканада өздөрүн алып жүрүүгө, нарк берке, бүт баардыгына талап бирдей баардыгына. Чоң рахмат. Сен аз камсыз үй бүлөсүң. Отур элек. Сизге суроого өзүңүз айтып коюңуз. Өзүңүз таап. Мен Умар Анарбаев, мен 2-курултайдын делегатымын Миңбулак айыл өкмөтүнөн.
суроо сизге. Питаниеге интернаттын балдарына канча бөлүнөт жана лицейдин балдарына? Лицейдики мен айта албайм, мага 210 сом бөлүнөт ар бир балага. Ар бир балага. Так, и дагы бир суроо, ушул лицей менен интернат бир зданияда окуп, бир жатаканада жатат да? Ушул ыңгайлуубу же ыңгайлуу эмеспи? Ошол тарабынан бир ыңгайсыздык. Саламатсыздарбы? Силердин көпчүлүгүңүздөрдү биз эми былтыр көчүп келдик, э? 92 көпчүлүгүңүздөрдү бүгүн биринчи жолу көрүп турам. Биз бул жерге 123 окуучу менен келгенбиз. Быйыл дагы биз эми лицейдин окуу процессине 168 окуучу менен комплекттендик. Бизди бул Чалдыбар лицей жакшы күтүп алды. Бизге экинчи этаждын ынтымакташ бөлүнүп, экинчи этажды бизге берди. Окуу корпусунан тий жатаканадан дагы ылайыкташтырып жер бөлүнгөн, бардыгы чогуу. Анан эмнеден кыйналган жокпуз, биз техперсоналдарды алгандан кыйналган жокпуз, анткени Чалдыбардын иштеген, мурда иштеген эже агайлар эле кайра бизге өтүштү да. Ушул жагынан биз кыйналган жокпуз. Анан биздин көпчүлүк мугалимдер, өзүңүздөр билесиздер, бул облустук маанидеги лицей болгондуктан өзүбүздүн иш ордубуз менен бардыгыбыз бияка келгенбиз. Анан ошого карабастан бизге керектүү кадрларды ошо жергиликтүү элдерден, мугалимдерден, Чалдыбар мугалимдеринен, Бакайтан мугалимдеринен быйыл комплекттенип алып атабыз мугалимдерди кошумча. Быйыл көпчүлүк окуучуларыбыздын көпчүлүгүн ушул Бакайата районунун тургундарынын балдары түзөт. Биз окууга алганда өзүбүздүн уставыбыз боюнча баягы биз деле карапайым үйлөлөрүнүн зээндүү балдарын алабыз. Биздин ой тилегибиз деле ушул Талас областын көтөргөн, жакшы окуучуларга мүмкүнчүлүк берип, анан ошолорго колдонбо келген астыга түртөлүү деген эле ниетибиз. Аны 2 жылдан бери мындай мүмкүн болушунча өзүбүздүн күчүбүздүн жетишинче ошону аткарып атабыз. Мына жакынкы эле болгон зоналык олимпиадада ошо кечөөнү мурдан эле болду. Предметтерден буюрса жакшы место алдык, эми ошол райондо, анан эмеде облустук, республикада ушинтип өзүбүздү көрсөтөбүз деп деген ишенечтөбүз мугалимдер менен бирдикте. Анан бизге тамак ашты сурап калыңыз. Мамлекет тарабынан биздин окуучуларга 60 сом бөлүнөт бир жылда. Бир күнгө, бир күнгө 60 сом бөлүнөт. Интернатка 210 сом бөлүнөт. Ушундай бөлүнөт. Анан бул балдар деле бардыгы эле биз биринчи устав менен кабыл алабыз, анан андан кийин анализ жүргүзөбүз да. Хорошо, рахмат. Суроолоруң бар? Отуруңуз. Мамлекетке карайбы? Айылайын. О, мамлекет. Анда айылайын. Сиз эже айылайын. Доктор билайым айттыңыз. Мамлекеттин мектептерин бар бекер дедиңиз. Эмне үчүн сиздер кайсы токтомдун негизинде ар бир акенеден окуучуларды кабыл алганда 6000 сом алат да, бир кап картошка, бир кап алма, витаминдик продукталарды алат да. Бул кайсы токтомдун негизинде алынган? Бул закондуубу же законсузбу? Лицейдин уставынын негизинде өзү лицейлер жөнүндө жообу бар. Лицейлер жөнүндө жообу бар. Мен жооп берейин. Бул АТН-нын макулдугу менен, бирок азыркы мезгилде мына жакында эле 28 сентябрда постановление чыкты өкмөттөн. Мындан ары эчтеке алынбайт. Ошол АТН бере турчу нерсенин баарын мамлекет өзүнө ала атат. Толугу менен кийинки жылы эчтеке алынбайт. Андан бир суроо. Айгылайым бар. Айгылайым, өзүңүз айттыңыз, биз келгенде жакшы кабыл алды. Биз жакшы кабыл алдык сиздерди. Анткени биз сиздерди бизге киргизип атканда убактылуу иштейт. Андан кийин биз класстардын баары соттун чечими жоктугуна байланыштуу класстардын баары кыскарды. Штат кыскарды, ставкалар кыскарды. Ошондо бизден мугалимдер, тарбиячылардын баары башка жакка кетип иштешти. Мына отурган катар мугалимдердин баары сизге бардыбы жумуштурап? Кайрылган мугалимдер болду. Техперсоналды алды. Мына отурган мугалимдердин баары сааттары аз болуп, бул эжеге кайрылды эле. Атак болду. Жок, сизге эмне үчүн биздин Чалдыбар мектеп сизге жооп берип коёюн? Жок, мен берип коёюн. Эми эмне үчүн биздин тарбиячы мугалимдерди сиз жумушка алган жоксуз? Булар барышты. Азыр угалы. Сизге бир мүнөт.
sizge jol berip koyoyun. Biz tigil jaktan 6 класс комплекттен көчүп келдик. Анткени биз жаңы түзүлгөн лицей эмеспиз да. Театрдан өзүнүн мугалимдер, тарбиячылар менен көчүп келдик. Анан ал мугалимдердин өзүнүн жумуш ордушу болот. Анан мен аларды силер кеткиле, бияктан башка тарбиячы алам дей албайт экен. Анан эгерде кокус жумуш орду бошоп калса, биз мугалимдерден алдык, тарбиячылардан алдык, мугалимдерден алдык. Анан орду бошоп калса биз жакшы. Ушул эле суроо дагы Айгүлге берген суроодо сизге берейин. Ыңгайлуубу эки окуу жай бир мекемеде жана бир мекемеде окуп жатаканада жатканыз? Эми мен оюмча эми өкмөттүн эми мыйзамын түшүнүп атасыздар да, бардыгын. Анан мисалы биздин өзүбүзгө алса баланын бизге айырмасы жок. Кайсы жакта кандай бизге биздин милдетибиз окутуш. Биз жашына кайда шарт түзүп эле кандай бала келсе деле окута беребиз. Зейинди бала нолдон үйдө алып барабыз. Директорлордун милдети ушул жерде окуу тарбия процессин белгиленген мыйзам чегинде иш алып баруу. Эгерде ошондон ашып кетсе сөзсүз түрдө мыйзам чегинде жоопкерчилиги дагы бар. Аркы мектеп келе жатканда алардын программасы такыр башка. Лицей. Ал тереңдетилип окутууга багытталган мектеп болгондуктан ал жердеги адистерди тандоодо дагы директорда эркиндик бар бул жерде. Мисалы үчүн ошол билим берүү системасынын өзгөчөлүктөрүн, спецификасын эске алуу менен ошондой мектеп жетекчисине ошондой чечим кабыл алууга укугу бар. Ошол учурда оптимизациялоо же кыскартуу боюнча жүрүп жатканда мыйзам чегиндеги аткаруу иштерди бузулдубу токтомду аткаруу интернат тарабынан? Жок, бузулган жок. Демек эгерде ушул жерде эмгек келимишими жөнүндө чоң бузуулар болсо силер кайрылууга, анан эмгек кодекси ушул бузуулар боюнча силердин укугуңарды коргонго акылуу. Жеке өзүм Чалдыбар мектеп интернатынын бүтүрүүчүсүмүн, тоголок жетиммин. Азыркы тапта мен дал ушул интернаттын көйгөйүн айтуу эмес, мен бүтүрүүчү катары айтып бергим келди. Мен учурунда мектепти бүтүп жатканда мектептин абалы сиз айткандай башкача болчу, статусу башкача болчу. Бүтүрүүчүлөр мээрим көрбөй же болбосо каяка кетет, ата энесине кайтып келеби, бүтүрүүчүлөр катары мисалы үчүн кайсы мектеп көрөт же кандай иш кылып атат деген нерсеге жооп бергим келип атат. Мен тоголок жетим катары болгон үчүн өзүмдүн туугандарым менен жашап мен мээрим көрө алган эмесмин. Азыр фостерлик үй бүлөгө берилиш керек, алар камкордук көрөт деп. Бирок бир топ камкордук көргөн үй бүлөлөрдө зордук зомбулукка кабылгандар канча? Ошол эле мисалы үчүн так маалыматым жок, айта албайм. Бирок эл оозунда элек жок дейт. Бир топ маселелер бар. Кыздардын зордукталганы өгөй атасы тарабынан абдан көп катталат. Суроом болгон, бул суроо эмес, бул мен оюмду айткым келип атат. Суранам сизден убактымды кыскартпаңыз, себепте энди бүтүрүүчү катары мен ушул жерде 11 жыл окуган окуучу катары оюмду айткым келип атат. Мен ата энемден көрбөгөн мээримди, тилекке каршы ата энем жок экен, ушул мугалимдерден көргөм. Мына ушул жерде отурушат. Ушулар мага мээрим төккөн. Мен ушундай деңгээлге жетип, азыр Кыргызстандын атын чыгарып, Кудайым буюрса, мынакей дүйнөлүк олимпиадада окуучулар орун алып келип атат. Бул ушул мугалимдердин берген тарбиясы, бул ушул жердин суусун ичкеним, ушул ага эжелерден алган тарбиям. Анан биз опекунство деген нерсе болчу биздин учурда. Биз ошол опекунство менен эле окуганбыз жана биз албетте өзүбүздүн таяке тагаларыбыз менен байланышыбыз бар. Биз эч качан зордук зомбулукка кабылып же болбосо башка бир жаман иштерге кеткен жерибиз жок. Жалаң гана жаман жактар айтылгандай болуп атат интернаттын. Бул албетте мыйзамга баарыбыз баш ийебиз. Мыйзамдын алдында баардыгыбыздын башыбыз бир. Бирок биздин суранычыбыз мурдагы статусун кайтарып берип эле интернатты ачып берсе эмне үчүн болбойт деген нерсе. Жана Манас лицейин эч ким жамандабайт интернатта. Болгону балдар арасындагы согуш, балдар арасындагы теңсиздик жана ошол эле учурда тамактануу учурлар болуп атат. Менин жеке оюм болгону интернаттын мурдагы статусун кайтарып берсе эле интернат гүлдөйт. Интернаттын бүтүрүүчүлөрдүн тизмесин ала турган болсоңуздар, бир топ чоң жетишкендиктерге жеткен бүтүрүүчүлөр бар. Мамлекеттик кызматтарда отурат. 53 жери үчүн жанын берип атканы бар ошолордун арасында. Биз жөнүндө эч ким деле маалымат алган жок. Мамлекет мисалы үчүн мейли мени ошончолук бакты. Бирок мен бүтүп кеткенден кийин мен менен мамлекет байланышкан жок. Сен каякта окуп атасың? Кайсыл жактан билим алдың? Эмне иш кылып атасың? Менден маалымат алган адамдар дал ушул
мугалимдер. Бул мен ойлойм, интернатта дагы мыкты бүтүрүүчүлөр чыгат. Мыкты мээрим алабыз эже. Ошол нерсени дагы сураныч эске алып койсоңуз да. Жооп берсем болобу? Ооба. Бул эми болгону менен ойум катары. Кыргыз Республикасынын конституциясынын 27-чи статьясында толук менен жазылып турат. Жетим балдар 18 жашка чейин толугу менен мамлекеттин камкордугунда болот деп. Сиз дал ошол 18 жашка чыкканга чейин мамлекет тарабынан түзүлгөн интернаттын ошол ага эжелер мамлекет төлөп берген түзгөн шарттын камкордугунда болдуңуз. Бүгүнкү күндө дагы дал ушундай саясат катуу ар бир жетим бала мамлекеттин камкордугунда болот деген. Ошол эле учурда кийинки статьясында айтып атат. Ар бир төрөлгөн баланы багуу, камкордукка алуу, эрезеге жеткирүү ата-эненин милдети деп атат. Ушул жердеги балдар бирөөсү дагы кароосуз калбайт. Бизде башка интернаттар бар. Мына жетим балдар деп атат, тоголок жетим балдар деп атат. Биз башка жакка деле алып кетсек болот. Бул интернатты түзүүчү өкмөт, республика. Өкмөттүн кайсы аймагында болбосун ушул норма бар. Ушул тамакты берет. Дал ушундай программа менен балдарды өнүктүрөт. Бирок мен конституциялык норманы, бекип калган мыйзамдарды четке кага албаймын. Буга чейин ушундай мындай интернаттарга болгон саясат, өзүнчө туруктуу саясат бар. Мен сизге эртең бул мектепти көчүрүп салып туруп, жалаң интернат кыла албаймын деп убада бере албайм. Мен мыйзам чегинде чоң белгиленген жоопкерчилигим бар. Президент өзү мага да ушуну айткан. Эң биринчи иретте мамлекеттин саясатын адилеттүү жүргүзүп берүүңүздү мен талап кылам деп. Биз дал ошол мамлекеттин саясатын жүргүзүп атабыз. Бүгүнкү күндө мен азыр убада бере албайм интернат калат деп. Эгерде интернатты мыйзам чегинде айыл өкмөтүнүн дагы бюджети бар. Айыл өкмөтүнүн да чечим кабыл алуу органы бар. Эгерде ушундай оор маселе болсо, айыл өкмөтү деле өзүнүн чегинде өз бюджети менен ачып алганга кудурети бар. Силер депутатсыңар, силер момундайсыңар, социалдык коргоо деп үй бүлөлөрдү коргоо, кандайдыр бир үйлөрүн ачып туруп, ошолорго жардам берүү максатында мыйзам чегинде жол берет. Бирок республикалык камкордукта турган өзгөчө статустагы балдарды биз көздүн карагинде карайбыз. Биз келатканда дагы булар режимдик объект болуп эсептелинет. Биз каалагандай кире албайбыз керек болсо балдаргачы. Мисалы үчүн, ошон үчүн бул жерде азыр менден могу мектепти кетир, анан бул мектепти 400 орундук баланы 58 менен кантип жылтат? Бала башына берилет акча. Мына 58 балага азыр момунча акча берилдиби? Биринчи класстан башта албай атпайбы? Жок, эми 58 бала азыр 500 ал мыйзам боюнча азыр койду. 58 баланын чыгымы мугалимдер келбейт азыр. Булар айлык алыш керек, туурабы? Техничка да келбейт. Баланы жашоошат. Себеп азыр минимальный стандарт бюджетное финансирование нормасы иштеп чыккан. Эң кымбат мына көрдүңүздөр интернаттык мына 210 сом тамагы менен э ата-энеси керек болсо ушундай кээде шартты түзө албай калат, ошол шартты түзүп берип атат. Дал ошондой шарт менен республиканын каалаган жагына балдарды алып кетишибиз мүмкүн. Анткени бул балдардын опекуну ким? Мамлекет. Мамлекет. Бирок элдин кайрылуусун эске алып каласын эл көтөрүлсө бой интернаты 5 мүнөт алып коет. Коё турасыз сүйлөгөй. Балам эгерде бюджетке барбай атат. Рахмат апа. Рахмат сиздин жообуңузга. Эгерде мамлекет тарабынан, эл журт тарабынан кайрылуу жасалып, депутаттар тарабынан мисалы үчүн ошол интернаттын статусун өзгөртүү боюнча мыйзам кабыл алынып калса, интернаттын ачылышы мүмкүнбү? Закон барын конституция өзгөртө албайм да мен. Бирок сиз өзгөртө албайсыз, албетте сиз өзгөртө албайсыз. Мыйзам кабыл алуучулар бул албетте эл адамдары, жогорку кеңештин депутаттары, мыйзам кабыл алуучулар, мыйзам жазуучулар. Эгер алар сунуш киргизип, окуулардан өткөрүп, интернатты кайра мурдагы статусун кайтарып берип, жөнгө салып берсе, интернат өзүн ишин кантип кете алабы? Болгону суроом ошол. Биз деген ата-энеден балдарды ажыратуу укугубуз жок. Тирүү ата-энеси турса, бир ата-энеси турса дагы биз балдарды ажыратуу укугубуз жок. Бул кол тийбестик болуп эсептелинет.
жана мамлекет бакпайын, ата-энелик укугунан ажыратып мен кереги жок деп ага туугандын дагы эч тиешеси жок, ата-энесинде тиешеси жок деп ташталган баланы мамлекет көкөлөтүп биз кучактап агалабыз. Мен как делегат катары экинчи курултайга буйрузу барабыз, ал ошол чоң трибунадан да бул маселе көтөрүлөт. Алдын ала сизге айтып коюшум, азыр сиз айтып атасыз, ар бир айыл өкмөт өзүн бюджетинен жетим балдарга ошентип алып койсо, камкордук алып койсо болот. Анан кийин биз мынагындай мыйзам жагынан укугубуз жок деп, сиз, конечно, мыйзамды караган статустагы адамсыз. Бул сын эмес. Сиз деген исполнитель, аткаруучусуз бийликтин бутагынан. Анан мен айтып кетерим, бул интернат союз тараганда кетмек, ошол эле акаевдин прихватизация саясаты менен. Ушуну кетпей кармалып калган Урмутоев Кадырбек деген бизден акебиз бар. Чоң салымы. Ушуну түптеп кармап калды. Кийин Конгенжев Шаршембек акебиз улап кетти. Муну азыр карындашыбыз отурат, иштеп атат. Эмне үчүн биринчи мамлекет камкордук, келечек муун үчүн деген саясат, бул мамлекеттин стратегиясы. Эмне үчүн союз багынан сиз жана мисал кылып айтып кеттиңиз, чабандар болчу, тоолордо тиги бул. Ошол эле малчалар азыр да бар. Мисалы, ошол мигранттар, чабандар эмес, мигранттар азыр бар. Ата-энелери сыртта, элибиздин атасында, Америкада, Европада, Россияда. Ошолордун балдарын 70-80-деги чоң ата, чоң энеси опекун деп сот чечим чыгарып бербейт экен бул жетим деп. Аны ала албай жатат бердегилер. А эмне үчүн 78-80 жаштагы чал өзүн карайбы же небересин карайбы? Ошол адамды факторду учурт кылбай жатасыңар. Буну терең көңүл бура турган нерсе. Социалдык үшөмлөнүү слой населения деп коебуз. Аз камсыз болгон үй бүлөлөр толтура. Мисалы бизге жеткен маалымат боюнча 200 арыз бар экен. Айгүл, турабы азыр? Облас боюнча 200 арыз бар экен. Сиз айтып атасыз 58 баланы бөлүп алабыз, болбосо бир он интернатка Кыргызстан боюнча бөлүп кетебиз деп. Ким уруксат берет? Чоң ата, чоң энеси баласы менен келини Россияда, Америкада жүрсө, небересин багалбай калдым мен балам деп ошака береби? Мисалы Кызыл Кыяга, Бишкекке же бир жака бербейт да. Кыргызда качан баланы түртүп койчу эле, кемпир чалды түртүп койчу эле. Бул деген биздин кыргыздын менталитет, улуу эл биз деп эмне үчүн төш кагабыз? Анан кийин мамлекет камкордук кыла албай жатса, 200 бала облас боюнча арызы жатса, бул деген 17-нчи жылы Жээнбековдун улагында эки лицейди алып келип туруп бириктирип салган. Эң негизгиси берде бир интрига бар. Мен ар жагын айта албайм берде бар. Бирок мен билем. Ал бир жагы. Силер ошол жагын кыйшайып кеткен жагын түштөшүңөр керек, министр айтты. Анын берде бир тараптуу бир интернат болсун же бир лицей кереги жок деген пикир эмес бул. Бул жакшынакай бир оптималдуу вариант табыш керек да. Ал силердин милдетиңер. Өкмөттүн милдети, премьер-министрдин милдети. Мына бул эжек айтты, кат жазып берсем али кече карабай койду деп. Карабай коет, билебиз. Кол тийбейт, көп жумуш. Бирок аткаруучулары бар да жанында. Берип койсо болмо. Анан министр айым берден бир нерсени эсепке алыш керек да. Эжектин чөтүрүм. 210 сом интернаттан лицейди 60 сом дедиңерби, э? Кошумча эле да. 210 сом бөлүнөт экен. Мен билгени берде родительский фонд да бар. Бул деген эмне? 60 сомдон 60 ата-эне төлөйт. Не, ошол родительский фонд да бар. Бул деген положение да барбы силерде, э? Мыйзамдуу бул. Анан кийин баары бир мындай азыр ойлонуп көрсөк, мен азыр мал сурогу эмне үчүн бердим? Бул деген ушемление да. Эмне үчүн интернаттын балдары 210 сомго ичиш керек? Мен бул тарткан эмес. Лицейге тарткан жерим жок, же интернатты ушемление кылган жерим жок. Почему 60 сом лицейге бөлүнүш керек? Бул деген мамлекет тарабынан уже силер солой бөлүп салып атасыңар. Бул туура эмес саясат. Родительский фонд түзгүлө деген положение иштеп чыгып коюпсуңар. Эмне үчүн андай кыласыңар? Родительский фонд түзүш уят да бизге. Мамлекет азыр ВВП 1 триллион болду деп Акылбек Жапаров реклама кылып чыгып атат массалык маалымат каражаттарынан. Анан кийин жаш балдарга 60 сом бир суткасынын тамак иштеп 60 сомго эмне келет?
Абсурд да бу. Адамдык факторду учитывать эткиле. Мыйзам мыйзам менен, но адамдык фактор не перешагивая. Проблема в том, что лицей менен мунону кошуп койдум. Анан бул бала кыйын кийинип калды, тиги бала жаман кийинип калды деген сөз ушул жерде бир эле сөз тур. Бир эле сөз тур. Бир эле сөз тур. Бул жерде эки мугалим кеш албаптыр. Кеш албаган сөз ушул эле. Тиги бала айтат, мен лицейдемин, сен тиги жөнөкөй мектептесиң. Вот вопрос ошол жерде. Ошол вопросту адам мыйзамда жазып жатат. Эмне үчүн сиз айтып атасыз? Өзгөрсө болбойт деп депутаттарга коюш керек. Өзгөрсө болот. Эч нерсе өзгөрбөгөн жок. Бирок өзгөрүлбөгөн нерсе бар. Өзгөрүлбөйт, биздин характер өзгөрүлбөйт. Кыргызстан характери эч убакта өзгөрүлбөйт. Атасы баласын иштебейт, баласы атасын иштебейт. Мына өзгөрүлбөгөн закон ушул. Калган баары өзгөрсө болот. Ушул мына мен азыр 70ке чыгайын деп калдым. Ушул интернат болуп эле келген. Туурабы? Болуп эле келген. Эч кандай эчтеке жазбай, саспай эле. Заявление жазып коюп эле. Интернатка кирип эле, жакшынакай кылып эле. Мал обеспеченный семьялардын балдары окуп келген. Мына төлөнчү. Оо, окуп келген. Мына могу балдардай болуп, азыр ошол балдар мистер болуп, мистерствода, тээ за границада керек болсо Кыргызстанды дөңгөрөтүп атыр. А мына ошол жерде şunca bala geliyordu. Ya usul mektepke biyağı Kirovka'dan biyağı ilgeri Kirovka'da koç ilgeri. Şura ayı okutursan siz bizi. Bu ne olur derdi? Adır teyeti Koksay'dan bir gözle geri okutu. Biyağı tüge karakoldan bir gözle geri okutu. Adır deri şunu da boz kere. En bilsin ki. Bardağıyla geçip etken yok da. Kırgızistan'ın 90% geri. Anam biz kaysa ne ayıtı olsun berdi? Niye ne ayıtı olsun? Ошондуктан сервисларга карап, жакшынакай кылып тетеке барганда талкуу айтып, айтып, ой, мындай болоттур. Сервис жүрөтөт да туруп, атайын представитель катар. Ошон үчүн силер айтсаңар керек. Биздин жетпеген көйгөйлөрдү силер жетишиңер керек. Туура кабыл алыңыз дагы, ордуна калтырыңыз. Байгы мурагы бердеги мыйзам, бердеги закон болгон калтырып бергиле. Мектепке алсын балдарды. Siz ayıp otursunuz, kaça dediniz alırdı? 58. 58. Siz hazır, bunu kubaydan bozunuz. Ben size 100% garanti veriyorum. O şundan da köp bala gireti. O şu siz ayıp otursunuz, sandan da köp bala gireti. Siz ayıp otursunuz, sandan da köp. Muharimler gelip. İşte öyle cürgün. Elbette size Rusum ile dedi. Kişine gel, kişine gel. Böyle verseler, gelmeyip tanı. Көч аркылуу Адылбек Атабек коч өзүн ушу айылдык кеңеште 4-5 сазыптын депутаты болгом. Райондо дагы кошмо жыйындын жетектегем, ушу баягы социальный комиссияны жетектеп иш алып барган, интернат өзүм ушу интернатты окугам. Убагында 70-чи жылдан баштап интернатты билем. Ошо мамлекет сизди жиберип атат бүгүн. Ошо элдин көйгөйүн угуп депутаттарга кайрылып отуруп, мына кече сентябрдын 4-түндө барып президентский аппарат президентке кат менен кайрылганбыз. Бирок ошол жердеги баягы бирге Таластын чыккан жигиттер иштейт экен. Таластын куратору кабыл алып бизди 5-6 ата эне менен кабыл алып иш алып барат. Кечөөнү Таласка келгенде ак иши менен да жолуктум. Бүгүнкү күндө иш алып барат дейт. Ошо делегация эме курултай боюнча келген ушту. Ошондо да ак ишиге немето суроо жооп бердим. Эмне үчүн бүгүнкү күндө иш жылбайт деп атам. Ошо силердейт министр угушуп кетти, жаңы министр келди. Ошо киши менен иш алып баргыла деди. Ошо киши менен иш алып барып, ошол мыйзамды сунушту алып чыкса, ошондо гана барып өзгөрүлүп, анан кийин силердин немеңерге жана интернат өзүнүн ордунда калышы неме деп ушинтип айтты. Ал эми устный мен письменный ответим бергиле деп атам. Анан бүгүнкү күндө мен интернаттын экенин билем. Эжеке, сизден сураныч. Мыйзамды өзгөртүү жагын сиздерде юристтериңер бар. Багы 2009 жылы Бабановдун багында ошо лицейди тоголок жетим, мына интернатты тоголок жетим деп туруп неме кабыл алып койдуп. Бүгүнкү күндө мына азыр интернат эмне үчүн 58 бала калды? Соттун чечимин атмен неме токтоттуруп койду. Биринчи класс жок, экинчи класс жок, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи, алтынчы класс жок. Неге жок? Анткени соттор чечим бербей атат. Министерстводон, тияктан, баары правительстводон ошондой указание келди деп туруп, эч ким эчтеке бербей атат. Сот защиталар сотко жибербей атат делону.
Ошондон интернаттын балдар күндөн-күнгө азайып атат. Арганда өткөн бирөө кайтыш болуп кетет экен жолдошу, же келинчеги кайтыш болуп кетет экен, ажырашып кетет экен 5-6 баласы менен турмуш деген өйдөтөм экен. Балдарда эмне күнө? Балдар кайра экинчи апа менен жашаш кыйын экен. Мен өзүм башыман өткөндө айтайын. Мен үч өгөй апанын колунда чоңойдум. Мисалдачы. Мен билем да, ал кыйын болот. Биринчи ар ким өзүнүн баласын нетет да балдар батырбайт. Ошон үчүн жана жарым жетим жана үй бүлө деп айтып атканда ошол. Ошон үчүн ушуягында мыйзамды ойлоп туруп, мыйзамды кайра өзгөртүү киргизип койсо болот эжеке. Анан жөн эле кечке чейин конституцияны айтып бербейли. Давайте ушуну биргеликте сиздер менен 2019 жылы окууда 26 декабрда 2-чи немеде комитет немеден жогорку кеңештен өтпөй калган. Ага Гүлкан Сакенова күнөлүү. Ошол комитетти жетектеп турган. Ошондо мыйзам өзгөрүүгө кирип калганда мынагы интернет ушуну сакталып калмак. Ушуну эске алып койсоз, рахмат. Биз ушул Чалдар мектеп интернаты мындай айтканда 80 жылдык тарых бар да, бул 80 жылда ушул интернат ушул көрүнүштө эле туруп калган жок. Буга көптөгөн адамдардын мээнети, көптөгөн өмүрлөр, көптөгөн жаштыктар кетти. Бул жерде нечендеген мыкты балдар бүтүп кетти. Бул белек окуучусу айткандай, биз азыр Бишкекке барып калсак, биз өзүбүздүн балдардан мурун да ушул балдар бизди тосуп алат. Анан аябай ыраазы болсо, демек бизден жакшы тарбия алган экен депчи. Анан азыр коом кандай болуп атат? Оору жашап атат, өлүм жаш. Жапжашыл адамдар өлүп калып атпайбы, кичинекей тырнактай балдар калып калып атат. Анан фостердик үй бүлөгө биздин коомдун, биздин замандын, биздин республикабыздын адамдарынын аң сезими туура келеби? Мына жакында эле фейсбукта жүрүп атат, өзүнүн бир тууган карындашын чалан кылып койгон, жанагы аң сезиминен да калтырып койгон үй бүлө чыктыго. Өзүнүн коюн бактыр бир тууган байкесе эле ошолорго ал тургай Казакстанда да мындай мээрим эмес жалпылай тамагын да дурустап бербеп турго. Анан ошондой кырдаалды көрүптүр, биз кантип эле ушул мектеп интернатты жоюп салабыз? Деги эле мен ушул мектеп интернат жабылсын деген закон бар экенин тапкан жокмун да, кечирип коюңуз, балким бардыр. Жөн эле биз ушул мектеп интернаттын тарыхын сактап калып эле жөн эле жетим жана аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн жатак мектеби кылып койсок болбойбу? Эмне себептен Манас лицейге биздин мектепке окуш керек? Биздин балдарды ошол жарым жетим аз камсыз болгон балдарды биз лицей кылып окутсак болбойбу? Бизде деле ошондой мугалимдер бар. Бизде деген 25 ашык тигүүчү машинабыз бар, тракторубуз бар, ашканабыз бар, канча бир гектар ноя айдаган жерибиз бар, алма багыбыз бар. Учурунда Урматоев Кадырбек агай 92-91 жылдарда оор жокчулук заманда мен деген үй бүлөлөр жанагы жүгөрүдөн нан жеп калган учурда ушул жерди сактап калган экен. Кой деп ушул балдардын тагдыры деп ошол балдарды агай керек болсо ошондо бир газета чыккан, элдер үйүнө ташыса агай үйдөн бияка ташыйт депчи. Ошол директор Урматоев агайдын эмгеги ошол үйүнөн ташып ушул мектепти сактап калган экен да. Эми сөзсүз эле жана кароосуз анан түнү бир оор кырдаалдагы дебейлечи биз жетим жана аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн жатак балдар үчүн жалпы билим берүүчү жатак мектеби деп койсок, балдар жатып окуй берет да. Ата эне мээриминен алыс болбойт. Балдар 6-чы күндөрү барат. Эмне себептен жана интернатка окуйсун деп атасыз? Себеби дегенде биз турмуштан көрүп атабыз, балдар үй бүлөдө чогуу бакпайт. Фостердик үй бүлөдө деле ошол ата энеге миллион сом төлөп берсеңиз деле, мисалы мен деле ошол курушкадагы сууну өзүмдүн балама толтуруп берем да, тиги балага бөксөрө кылып берип коюшум мүмкүн. Пендебиз да. А бул жерде балдар азыр деле чыгып балдардан сурасаңыз болот, эже тайкемдин үйүнө барып кир жуугандан көрө ушул жерден жууп кетейинчи, эже ушул жерден жуунуп алайынчы, эртең үй барганда кандай кырдаал болуп калат, үйгө конок келип калышы мүмкүн деген ойлорду айтса, биз ушу ошон үчүн дал бастап чуркап жатабыз да эжеке. Анан сиздин келгениңиз, биз сизге эч кандай талап да кое албайбыз, сизге өтүнүчүбүз, биздин үнүбүздү ошол жогору жака жеткирип коюңуз. Чындыгында эле азыр биздин областка ушул мектеп керек. Лицей да керек, бирок лицейдин балдарынын жанында биздин балдар бөксөрүп атат. Балдар арасында мушташ болуп кетип атат. Биз эми сыртка чыгарбай өз ара басып коюп атабыз. Бир күнү ошол мушташ чоң уруш болуп ким күнөөлүүнү издеп калбайбызбы? Атым Аскат, ушул жерде окугам, ушул жерди бүткөм. Лицейги мен балдарына эч жамандык айткым келбейт. Бул лицей да биздин таластын чыгаган мугалимдери, булар да аракет кылып атат, ушул балдарга билим берели, булар да бир мыкты эме чыксын деп булар да аракет кылат. Бирок мындай да салыштырып келгенде силер айтып атасыздар, жанатан бир баягы сиздин сөзүңүздөн байкап атабыз, интернатта жаткан балдар мээрим албайт, булар ошол жакта жатып калып атат деп атасыз. Бирок лицей деле жатып атпайбы бүгүнкү күндө? Беш күн ушул жерде жатып булар деле ата энесинен алыс болуп атпайбы? Айырма деле жок, тиги балдар деле жатып атат, бул балдар деле жатып атат.
А интернатта биздин бери мен деле классташтарым жатып окучу. Мен барып келе окучу мен ушул айылдан болуп. Барып келе окучу. Ал убакта статус башкача болчу. Биз атамына атама рахмат акча төлөп бизди окуткан. Нечин окуткан? Бирден бир себеби ушу интернат райондогу эң мыкты школа болчу. Эң мыкты школа болчу. Биз олимпиадага 5 конкурса районго областка кирчү. Сонун качыш эмес биз. 5 конкурса анткени биздин статусу өйдө болчу. Ушул жерде мыкты деген тандалган мугалимдер болчу. Тандалган мына мен бүт агайларым отурат. Тандалган мугалимдер болчу. Биз олимпиада барганда областтан республикага чыгып биздин рейтинг өйдө болгон үчүн биздин зоналар катыштырчу эмес. Интернат эң болот деп ошон үчүн биз областка эме кылчык да, сразу областка чыкчу. Мен өзүм областка чейин барып качып жүргөм. Анан биякта мындай баягы сөздөн мындай болот да. Жана фостерни деп атпайсызбы? Ал негизи биздин менталитетке туура келбейт да. Туура келбейт. Чын деп айтканда мына бияктан жана атам бир айтылат. Бирөөнүн экинчи апасы бар, бирөөнүн тайкеси бар, бирөөнүн эмеси бар. Ошолор кабыл албагандан кийин башка бир семья деги эле бир баланы кабыл албайт. Америкада ооба, аларда фостерди кабыл алат. Анткени Америкада аларда көбүнчө төрөгүш келбейт. Көбүнчө алар деген фигурасын сактагысы келет. Ошон үчүн алар бала кылгысы келет да, асырап алышы келет. А бизде андай эмес, кыргыздын менталитети андай эмес. Бизде урулук деген эме бар, өзүңүз жакшы билесиз. Бирөөнүн бул баланчанын уруусу, бул баланча бизге кам болбойт деп эч качан кабыл албайт. А бирок менин классташтарым, тоголок жетим балдар окуган ушул жерде. Ал бүгүнкү күндө бул балдар мээрим албайт деп атпайсызбы? Именно ошол балдар тияктан мээрими жок келип, ушул жерге келип, ачылып ушул жерден, ушул жерден жакшы окуп, ушул жерден күрөшүн чемпиондору, ушул жерден сабактын мыктылары, ушул жерде мыкты болгон балдар чыккан. Мен өзүм классташтарымдан эле айтайынчы мына эметпи. Бүгүнкү күндө 11 бүткөндөн кийин ал балдардын акыбалы кандай болот деген сөз туура болбодубу? Бүгүнкү күндө мына интернаттын биздин группабыз бар, Чалдоор мектеп интернаты деген. Ал группада 500 миңге жакын окуучулар бар. Эгер де бирөөнүн эле бир маселеси болсо, биз бар эме менен жамаат менен чечебиз. Мына Кадырбагай, жана Кадырбагай деген сөз болуп кетпөдү. Кадырбагайды мен өз көзүмөн көрдүм. Үйүнөн ун ташып келип, ун ташып келип, жабылайын деп атканда директор ун ташып келип бизге балдарга тамак кылып берчи. Мына казан кайма кылып. Анан мына Айгүл эжеке сурадым, эжеке сиз ушундай реформа кыла аласызбы? Мен Шаршамбайга келгенде, мен нааразы болгом. Ошол ага келип талкап кеттим, эрич бүт чарбаларым барын, уйларым бар жок мына бүгүнкү күндө. Уйлар баягы көп-көп гектарлар бар эле, гидраттардан курулду эле чоң-чоң трубалар, аларым бар, сатылып жок бүгүнкү күндөчү. Анан бир пример айтып коеюн эжеке. Бир примерди. Ушул жерде бир кыз бар, кичинекей кыз. Атын айтып эле коеюн, мына Миңбулактан. Ушул өгөй атасынын колунда эме кылчу. Ушул жерден өгөй атасы үйүнө алып барып зорттап койду кичинекей кызды. Мына ушул Миңбулактан. Ошол ушул жерде окуса болбойт беле ошол. Ушул жерде окуса мында андай нерсеге барбайт эле го, андай нерсечи. Мына ал киши мына бүгүнкү күндө соттолуп, ал киши менен биз сүйлөшүп, шаарда эмеге өтүшкөнбүз. Эмеге? Медресе болчу. Арабтар медресесине өтүшкөнбүз. Мына биз жардам бердик ушу интернатта окуган экен депчи. Ал келген ушуну алып кетип калып, баягы окубай калганда баягы жабылып, Шашанбайга үчүн жабылып, ал айылына окуп калган ушундай нерсе болгон экен да. А бүгүн биякта болсо андай нерсе болмок эмес. Бизде өзүн жазылбаган мыйзамдар бар, эжеке ушул нерсеничи мындай интернатты мындай сактап калганга жардам бериңиз сиздин. Эгер тарыхта кала турган болсо, тарыхта калгыңыз келсе, как министр катары ушул нерсени жардам бериңиз. Үч министр келди ушул эме боюнча. Үчөө тең келип колун шилтеп койду, бирок Кудай Таалам бар экен. Ошо жетимдердин акысын эме кылып койду эле, үчөө тең кетти мына. Бирок сиз татыктуу мындай эме кылып кетиңиз. Эжеке, просто коркуткан эмес, болгону сиз ушул как эме катары ушул татыктуу министр болуп биз дагы эстейли мына ушул эжекебиз келгенде мына интернат сакталып калды эле депчи. Мен айтатын. Менин атым Гүлмира Жасултанова, Бакайатанын депутатымын. 2 жылдан бери ушуну койбой чырылдап мен жүрөм. Мына жерде балдар, бул агай билет бараптын карасы да ак болот жаап. Тетраттын деле ичи көк ак болот, сырты көк болот. Ал мыйзамды сиз ошону жеткизип барсаңыз тияктагыларга. Өткөндө биз прокуратурабызга бардык. Мына агай азыр айтып кетти. Куратор мына байке жашырбай айтыңызчы, куратор өзү айтты. Ушун жерге бир да министр алып келген жок. Кызыл сайдын интернат ушундай болуп атыптыр деп. Ошон мына ошол жерде бир ата энелер отурат, ата энелер. Ошолор мага ошо тойканадан жеткизди. А сиздер мейли ошо сессиядан жетише албасаңыздар, жок дегенде тойканадан бир депутаттарга айтып алсаңыздар болбойбу? Мына биздин таластан чыккан 4 депутат, 5 депутат Чойбеков өткөндө да келип айтты. Берейин жардам, айтыклар, мен жардам берейин деп. Мына 5 депутат уструп, Жакышев өзү алып келди. Марат Муратаев өз тикесинен тигип ушул жерде турду. Дастанда жүгүрүп жүрө, эмне кылайлы айтыклар деп. Бирок сиздерге жетип барганда элечи, кечирип коюңуз, жаныңызда отурат Гүлкан эже. Сиз барган мугалимдердин баарын эле кызат экенсиз, директорго айтып.
Aldanı getirbe. Senin muallimler geçirip olmuş ben katı aytan bırak. Çıdap koyun. Emine için sen muallimlerin göresin. Muallimlerine senin gücün yetmeyi ben. Tipa mınday da geçirip olmuş. Ben de uşa. Aslında monço deputat bolgondoyun, el bolgondoyun. Yeğenin boyun alıp çıkış gerek. Bunlar başlayayım. Siz direktörler de kızas. O şunu ben kimisin ayıttırım? Meyleyim. Ben hazır aysam çı. Hazır barası siz. Siz takta turbayız mı? Hayır. Ben başım oru ayıttım. Ben kulaydan ile korkum. Başka şimdi olur. Siz daha kızas. Ecekem. Пожалуйста, ачуланбаңыз. Ошон мугалимдер кыспай кайра ошо Айгүл эжеби, Берке эжеби чакырыңыз да, ай, сен мугалимдериң келди, мынамдан кечээ мисалы ал Балисан жанында чогулуш болсо, 2-3 мугалим качып кетти, мына ошо жерде отурган мугалимдерден бирөө экөөч. Эмне болду десем, Айгүл Абдурасулова чакырып атат, министр жактан кызат болуш керек, басыпла кетишти. Кетип калышты. Дагы болсо сиздин атыңыз айтылбайт эжеке, сиздин атыңыз көп айтылат. Пожалуйста, наоборот энесиз. Мына азно бала айтсачы мен ыйладым анке менде эн атам өтүп кетти. Жашына жашады өтүп кетти. Бирок эн атасы өткөн бала кыйын болот экен. Биринчиден, бул жерде бардык үнүңөрдө уктук. Сиздердин 5 депутаттар болсо, Кыргызстанда 3 бийлик бутагы бар. Аткаруу бийлиги, мыйзам чыгаруу бийлиги, сот бийлиги. Мыйзам чыгаруу боюнча депутаттар эгерде мыйзамды силер каалаганда иштеп чыкканга милдеттүү жана акысы бар алардын. Биз мыйзамды аткаруучуларбыз. Алар кандай иштеп чыкса биз дал ошондой кабыл алабыз. Экинчиден бул жерде сот бийлиги бар. Сот бийлиги өз ишин алып бара турган өзүнүн дагы мыйзам актылары бар. Биз ошону дагы аткаруучуларбыз. Ошол эле учурда социалдык коргоо боюнча дагы атайын мамлекеттик министрлик бар, алар дагы иштеп жатат. Алардын да мыйзам актылары бар. Эгерде сиздин депутаттар ушул 4 багыттагы мыйзамды аткарып, биздин колубузду, бутубузду тушабай тим койсо, биз мыйзам чегинде иш алып барабыз. Кийинки маселе боюнча бир да интернет бул жабылган, Кыргызстанда бир да интернет жабылган жок. Бир дагы интернет жабылган жок, биз айттык, анткени бул өлкөнүн өзгөчө боорунда кыскан балдары болчу. Ошон үчүн сиз айтып атасыз, ушунчалык шарт түзүлүп, ушунчалык жогорку деңгээлде мугалимдерге ушундай талапты коюп, ушундай балдарга катуун чыгарбагыла деп мамлекет социалдык контракт менен айлыгын төлөп туруп, ушундай шарт түзүп берилди. Бүтүндөй. Биз мыйзамды аткаруучулар болуп эсептелинебиз. Кийинки маселе. Уставты өзгөртүү боюнча бир рационалдуу сунуш түштү, мен барганда карайм. Балким эки мектепти бириктирүү боюнча маселесин карайбыз. Жергиликтүү айылдын балдары окуганга эч кандай чек болбош керек бул жерде. Жергиликтүү жашоочулардын балдары бардыгы жакшы билим алганга укуктуу мектеп аларга кучагын жайганга милдеттүү болуп эсептелинет.